Қапастан шыққандар. Екі қолын артына алып, баятан бері тыным албай ары-бері басып жүрген Қаныбек қамшысының сабын жерге жетіре сайып байлаған қара қашқа аттың маңдайын сылап, көкілін тарап, аны жанындай көріп еркелеткендей, мойнын балық етін алақаныменен таптай ақырын шапқылап, бас майылын бошотып, сүйген тұлпарының жоны сергеп тұрсын үшін тердіктен алдын қопшотып, аға чаңжығуыны ыра көрбөгөндөй, сол жаққы жеңінен боорыменен екі соорысын сүртіп, анан Жума таятасының атқа сынчылығының чынже төгіндігін білгісі келгенсеп, оң қолыменен қара қашқанын құйрығын өйдө көтерді. Қой, мені мінтеп сынавай, жолдың алысына, асқалу тоғының ташына, мейі қайнатқан күнгі, айсыз қараңғы түнгі, адам жүрбес чөлгө ашусы татал белге салып, ағыны қатты судан кечіп, тұяқтарым зорға батар қиядан өтіп, мен бапестеліп суығанда, қаршыққан жоны қуғанда, етімі қыздырып, жал құйрығымды желге желектей сыздырып, сен мені оңды-солды қамшылағанда, денемен мончоқтоп тер тамшылағанда, жігіттерің асауаға туыны илгенде, жердің күрөткен чуға кіргенде сына дегенсеп, қарағашқа Қаныбекке құйрығын көтертпей, қыпчый қалып, артқы оң аяғын көтірі, тұяғының ұчыменен тақаншықтай, башын селт көтеріп, оң құлағын ғана жапырып, оздығын қачырықтап қойды. Сары жүні жаңы ғана түліп бүткен торысының шалбырын қармап, тоғының екі етегін тізесінің алдына түшіп, қолын борына ала өбөктөй, соғыншоқторы құйрығын тереп қалғансып, өңкөйө тартып отырған Жұма, Азике, қарағашқаның тұлпарлығына күнөм қылып тұрасың ба? Күнөм санава айланайын. 80-ден тамай өзім басып тұрған шағымда, саға қалпайтқыдай мені қарабасқан жоқ болам. Азырқы кездегі мен көрген аттардың тұлпары ұшыл. Мұны менен қачсаң құтыласың, қуысаң жетесің. Жанағы менің қарындашымдың күйеусі, ошының тұлпарлығын білбей, мен айтқанда түшінбей бір күнде улаққа 5 мертебе чаап жүріп, мұрдағы жылы тұяғын сындырбас ақсатқан. Өткен жылы минелбей жылқыда жүріп, тұяғы өсіп жетіліп қалды. Аттың тұяғынан күмен санап, қышында мұзоолу уй, бір құлынды бейге сатмақ болғанда, мен айнытып саттырбай қойғанмын. Қарындашымдың көсін бейлегендіктен пайдаланып, екі мұзоолу уй, бір құлынды бе, бір быштыны емкі күзінде берейін деп, саға арнап сатып келдім. Емне үшін? Қаныбектей жігіт менсін, жоосын жеңсін үшін. Адамша жүрі албаған, жақшы ат мине албаған жігіт кишиге жақшылық қыла албайды. Көздөгөн мақсатына жетпейді. Қаныбек үн шыққан жоқ. Ал чын жүрегіменен рахмат таята деп айтуға оозын ептеп барды да тоқтап қалды. Менің рахматым емнеге жарайды. Атамдай ушинтип ақылын айтқан, өлүүчү жарадан айықтырған, қанатыма қанат қошқондой атын алдыма тартқан адамға менің құрғақ рахматым емне олады? Эчтемеге арзыбайды. Бұл қарияның чылқ жібекке ұрып, жегеніне май, суысына бал беріп, мен жылы бақсамда азды қылады. Оба, азды қылады, деп Қаныбек бір топқо ойланып тұрып, таята, бөтен кеше жоқты айтып қойыңызшы. Мен қанткенде сіздің қылған жақшылық қарыздарыңыздан құтылам. Жырғал заманды құрдырып жатқан Ленинді көзіме көрсетіп, жерге жиектегі елді бақтыға жеткірсеңер, менің қарызыман құтылмақ тұрғай, қайта біз сілерге қарыздар болауыз айланайын. Оба, Қаныбек қария чын айтады. Чындығында мен да көп болайын дегенсеп, алыстан қара көк тартып бүлбүлдеген алай тоосының артынан қылқылдап шыға келген айдан көзін айырбай, Қаныбек қарап тұра қалды. Жаңылы қылқылдап үстін көчеті көрінген ай ақырындап көтерілі, жарағыменен қара көлөкөлөрдүн бұт четін шығарып, ошол көлөкөлөрдү түшкөн жеріне жетіріп жатқансыды. Ағыш көк бойыққа салынған жібектей аспан бетіне уыз қолдан қадалған ақ перметтей болып, жылдыздар жымыңдашат. Анда-санда емеріп соққан жұмшақ желге бүгін жан жаралып, көптен бері көрішпей сағынышып, ереркеген селкиден беттер, көзгө көрінбеген сыйқырду қолына қармаған үкінің саңор жүрменен Қаныбекті бетінен сылай чаап ойнатқан сыйт.
өсүп өңгөн ала тоосун эчен жылдан бери көрбөй, өткөн жылы кумсарган күздө келип, бутунун азабынан эки жакты көрө албай, көкүрөк керип, абадан кенен жута албай, кайдагы бир үңкүрдө кышы бою жашагандай болуп келгендиктенби, айтоор табигаттын мына бул көрүнүшүн Каныбек эч качан көрбөгөн сүйт. Бир караган нерсени кайта-кайта карагысы келет. Кимдир бирөө жашыраңдын жытына байчежикейдин жытын кошуп ысырыктап, башынан тегеретип аластап жаткан сыйт. Ал ушинетип, айланадагы табигаттын көрүнүшүнө суктанып, алай тарапты ачык көрүүгө шашкансып, тетиги алыстан бүдөмүктөй бүлбүлдөп көрүнгөн ак кардуу тоолордун арасынан үчтөбөнүн чокусун ажыратууга аракеттенгенсип турганда, Эсен менен Кебекти ээрчитип Кубат келди. Экинчи жаккы коктуча коонун ичи менен чоң койчу, Жапек, Темир үчөө келишти. Алар Жума менен Каныбекке салам айтышып, кол алышкандан башка эчтеме сүйлөшкөн жок. Эсен атынын тезгинин каңтарып, чылбырын кармап Жумага катарлаш барып олтурду. Чоң койчу атынын тезгинин каңтарып, чылбыры менен эки колун бекем тушап, ошол эле жерге сыңар тезлеп олтура кетти. Теги төртөө аттарын экиден куюшкандаштыра байлашты да Каныбекке ыктай олтурушту. Бирок алар адаттан тышкары мостоюшуп, бир ишти чыдамсыздык менен күтүшкөндөй, өмүрлөрүндө көрбөгөн бир шумдуктун үстүнөн азыр чыгышуучудай болушуп, алдыртан Каныбекти карап мостоюшат. Ушинетип чогулушканыбызго, деп Каныбек малдаш урунуп жерге олтура кетти. Эсен менен Кебек экөөнүн келе турган кишилери болбосо, башкаларыбыздын чогулганыбыз ушул балам Азиз, деди чоң койчу. Биздин бүгүн келе турган кишилерибиз жок, деди Эсен. Эми иш мындай болсун, деп Каныбек айтканда, анын айта турган сөзүн жакын олтуруп таамай угайын дегенсип, Жума тура калып, Каныбектин маңдай жагына жакын олтурганда, башкалар да келип тегеректей олтурушту. Бардыгы жымжырт. Демдерин каттуу чыгарышпай, кокус демдерин каттуу чыгарышса сөздү жаңылыш угуп калышуучудай болушуп, Каныбекке карай моюндарын созушту. Жуматай атам картайып калгандыктан, дайым биз менен бирге жүрүү оор. Ошондуктан таятам айыл арасында болуп, Жутаке миңбашы, Түн катар молдо сыяктуулардын бизге каршы иштей турган шумдуктарын байкап, зарыл иштер жөнүндө өтө такыр учурларда бизге кабар берип турсун. Макул айланайын азизим. Ошого да жаман таятаң жараса десең, жарай албайымбы деп чочулайм. Быйыл шайманым бош, деп Жума картайып калганына өкүнгөндөй демин терең тарта чыгарып, алдыңкы эринин эки бүйлөсүнө сала тиштеп, аттыгинин арман-ай, баягы жаш чагым болсочу дегенсип, башын акырын гана ийкегиледи. Атам менен Эсен акем азырынча караанды көбөйтүп, биз менен иштеше турушсун. Канат бутагыбыз өсүп, жерге жээгибиз көбөйгөндүктөн кийин көрө жатаарбыз. Деп Жума сыяктанып карлыкка чыгып калбай, жигиттер менен кала турганына кубангандай, Эсен башын ийкеди. Менден камсанабы айланайын Азиз. Топурактан тышкары болсом, дайыма жаныңда болом. Өзүң сайрап саймылап айткан эркиндиктин кызыл туусун Алай тоонун бийик чокусуна желбиретип саймайынча, Айдарбек таткадан кегин алмайынча, жалгызы Бегайымдын өлүү же тирүүсүн билмейинче, атаң чоң койчу аттан түшпөйт, белин чечпейт деп, чоң койчу олтургандарга ант бергендей, чор баскан салмактуу чоң колу менен жерди түрсүлдөтө муштап койду. Ой, кагылып кетейин Азиз, деди Кебек чөгөлөгөн калыбы менен кичине илгери жылып. Ушул отурганыбыздан камсанаба. Акылдуу киши ымдап аткандыгын билет. Акылы жок муштаганыңды да билбейт. Кышында Чыныгүл эженин үйүндө жатканыңда, Эсен акем экөөбүз бир күн сүйлөштүк. Ошондогу айтканыңдын баардыгы эсимде. Сен айткан жыргал заман үчүн мен башымды өлүмгө байлап койгонмун. Эгер мен өлүп калсам, сен менин эки балам менен Салый жеңеңди бакты таалайга жеткир. Эгер өлбөсөм барго, Айдарбек татка менен Сооронбай миңбашыдан кек алып, ошолордун эрке токолдоруна чокоюмду тазалаттырбасам, мени ит экенсиң деп кой. Кебекем,
Emiten eki tokolgo buaktayıp şaltanat köymök boldu dep Kubat bırs gülüp jiberdi. Kuday ursun Kuat ake. Aytkanımı kılbasam ele ölüp jerge girip kalayın dep kebek muştumu menen jerde bir urdu. Men özüme kандай işensem sizlerge da dal ошондой işenem kebek ake. Biz hazır eğen jerde oturup alıp baatırlık kılıp jatabız. Kokuz düşmandardın koluna düşsökçü. Alar başta alsa alat, birok bir oz sır alışpay Aziz ake, dedi Temir. Men da bir erkekke katın bolup жүрgönmün. Etegimin ayrıgın eптеп-септеп bürgömün dep ertеңde bir katın aytıptır. Anın sыңарындай men jakşı ele saksınıp жүрүүчү elem, Jutake menen tün katarlarga aldanıp, kışı menen kıyın azap tarttım. Soğu canımı oğru kıldım. Özüңün daregiňi bilgenime oňgana gün boldu. Emi, Azike, Japegiňe baýagıday ele işenip koy. Japegiň öl deseň ölet, tiril deseň tirilet. İşenem Japeke işenem, dep Kanybek biraz oýlana kaldy da, azyrky iştey turgan işlerdi kışında iştesek da bolat ele. Birok men ayga albay jürdüm. Anın üstüne Jutake menen tün katar maşkeçe şimşileşip tınçıtışpady. Emi men ayıktım. Jaz jarkırap geldi. Attardı talaadan toyuntup, özübüz talaada jüre berүүgө baş koşup kuraluga ubak jetdi. Ugulgan uşaktardın çın tөгүнүн anıktaş üçün Temir ekөөbüz oşko jönөйбүz azır. Andagı kaybir adamlar menen akıldaşıp köröbüz. Japek özgöndögü kayındarına barıp, ubadalaşkan 5 kişisin attap tondop gelsin. Kuat akem da kayındarına barıp, kayın agası menen kayıninisin ээрчитip gelsin. Esen akem Karataştagı kodalarına varsın. Kebek akem 3 töbөгө barsın. Andagı tuğandar menen karındaşlarынан kүйөөлөрүн attap tondop gelsin. Çoң koyçu atam bolso, bul ayıldagı jigitтерди kamıl kamsıntıp, buga emne deysizler, dep Kanybek eki jagына aylandıra karady. Ey, aziz aylanayın, keňeşip kılabız. Keňeş ökmötün kurabız dep bular menen keňeşip oltura turgan bolsoň, bir günü bolbosa da bir günü bular seni süýrep olturup jardan uçurup je askanın başına kulatıp jiberişet kokuy. Sen bular menen keňeşip olturbay, bayağı özüň aytkan kemenderlerçe, dep Juma bir sözdü tappaganday eki kolun kaysaňdata, janagı kemenderleriň askerlerine emne berүүçü ele? Prikaz mı? Dedi Kanybek külüňdey. Oşol brigazыңды ber bularga. Çoň koyçu menen esen oşondoy tıkır buyruktu jakşı görüşet. Öňgeçe bularga brigaz berip düşündürüp oturbay, kana, balança işti dep çoku talaştıra zıň ettirip tartıp jiberseň, bul ekөө bürgödöy gana sekirip işiňdi köz açıp jumgança bütüret. Bolbosa bargo bular. Öňgıranyp eki çokoyun giyişkençe çay kaynamdyk işiň 2 günge sozulat degende çoň koyçu menen esen ıras deşe gülüp jiberişdi. Kuday uyşun, Jumakem ıyaşaytat dep Kubat katkıra kırınan getdi. Jumakem olayaday aytdı Aziz. Sen bizdi emiten katты ugarma, dedi Japek. Men uruşta жүрgөндө orustun bapaygan sakalduulary japçaş ele kemendirlerinin jarlygyn ukkanda baladan better tızıldap jügürüp jürdü dep kışında aytkanın ali esimde. Sen bizdi sıylasaň, jayçylykta syylap al. Mınday wagtda bizdin sakaldуу köňüldүүлörübüzgö garaba. Biz saga tarınbaýbys, dedi Kebek. Oba, dep olturgandar çuuldap jiberişdi. Ali kolgo jara kalbagandyktan uşundayça söz bolup jatat. Kolgo jara kalgandan kийинки şart başka bolat dep Kanybek külüp koydu. Balanın jaşınan katındı başınan degen. Ökümüňdi bugüntön başta. Aydarbek Sooronbay Jutake tün katar syakdyulardyn tayagынан ölbögen biz, senin çertep koygonuňdan ölbeýbiz balam, dep Juma aytkanda ölbeýbiz dep bary bir ozdan aytışdy da, emne der ekensiň deşkensip Kanybekке tegilişdi. Olturgandar asker boluşmasa da, mınday revolüsiya işin baştaardan ötkörüşüp, bışıgışmak turgay uruşmasa da tartip jönündө koyup olturgan talaptarına Kanybek abdan razı olup, silerge rahmat degen sözdü içinen kaytalap, biraz jılmaya karap olturdu da, şaşpagla, oşondo bekir aytkan ekenbiz dep,
bir убактарда өкүнбөсөңөр болгону деп ойлоду да, жарайт, сиздер макул болгон ишке мен неге макул болбойн? Аскердик тартибин дал ушул жерден баштайлы. Болуп тур дешип олтургандар Каныбектин приказына кызыгышкандай, андан приказ алууну ыйык көрүшкөндөй кыймылдаша комдонуп коюшту. Жанагы айтылган жерлерге барып, сүйлөшкөн адамдарды ээрчитип, эмки базар күнү түштө дал оштун базарында болосуңар. Мени көргөндө эч кимиң амандашпайсыңар. Алдыртан барып темир кандай айтса, ишти дал ошондой иштейсиңер. Бирок ошко барганда топурап топтошпой, бирден экиден баргыла да, ош базарынын бир четинен жолугушкула. Атайы мени күткөндөй болуп, ар кимиң өзүңө шылтоо табасыңар. Ар бир кишинин бирден куржуну, ал куржундун бир көзүндө ич кийими, экинчи көзүндө майга эт аралаштыра жакшылап куурган уну же талканы болсун. Эт жок болсо, жөн кууруп алсаңар болот. Бозо ичүү, бирөө менен чекилешүү деген болбосун. Эгер ошол базарда тааныш адамдар жүрсө, андан оочо болгула. Эгер иштин бардыгы ойдогудай болсо, калган кепти ошол жерден угасыңар. Баса, силердин кайда, эмнеге баратканыңарды үй бүлөңөр гана эмес, жаныңарга ээрчитип барган кишиңер да билбейт. Ооба, бардык иш жым-жым. Кокус бирөө болбосо да бирөө каңтырып, тантырап коюшу мүмкүн, деди келгенден бери Каныбектин оң жагында унчукпай олтурган Темир. Түшүнүктүүбү? Деди Каныбек көтөрүңкү үн менен. Түшүнүктүү деп олтургандар чурете түшүп басылышты. Анда аттангыла деп Каныбек ордунан шып этип тура калды. Баарың атка минип тегиз тургулачы, деди Жума. Ар ким атына минип Каныбекке катарлаша тура калышканда Жума атын жетилей Каныбектин оң жагына катарлаша саал илгери чыга туруп, чоң койчу бала болгондон кийин эсен да бала, болгондо да сырдана бала. Кана, баарыбыз ата бабанын ырымын кылалы. Чын ыкыласыңар менен алаканыңарды жайгыла деп Жума айтканда чоң койчу менен эсен курларынын учун моюндарына салышканда, башкалары камчыларын моюндарына салышты. Жума курун моюнуна салып, колун жогору көтөрүп, кенен жая. О, Кудай, балдарымдын жолун шыдыр, жолдошун кызыр кыл. Өк тегизген өлүмдү кечинен бер. Балдарды тилегине жеткир. Доско күлкү, душманга таба кылдырба. Айланайын балдарым. Жоодон жаныңды аяп кайра качпа. Колго түшсөң душманга колтук ачпа. Кимде-ким душманга колтук ачса, аны төбөсү ачык көк, төшү түктүү жер уруп, бала чакасы өмүр бою жарбай өтсүн. Силердин маңдайыңардан ырысыңар кетпесин. Душман тилегине жетпесин. Аллаху акбар деп Жума бата кылганда, айтканыңыз келсин дешип, бардыгы бата кылышты. Эми бара турган жагыңарга шыдыр жөнөгүлө. Артыңарга кылчайып карабагыла деп Жума айтканда теги жетөө шарт жөнөп калышты. Береги бакты Таалайдын жолуна карата капастан чыгып бараткан баатырлары менден башка бирөөлөр көрүп турган жокпу деген ой көңүлүнө кылт эте түшкөндүктөн Жума айланага көз жүгүрттү. Мыдыр эткен бир жандын карааны жок. Бардык нерсе тынчтыкта жым-жырт. Айтылган сырга жана бакты Таалайына карай кетип бараткандарга мен кана күбөмүн дегенсип, жалган түш болуп көтөрүлгөн ай асманда калкаламдап, бактынын сапарына аттанып бараткандардын жолун жарык кылгансый. Айдын жарыгы карт көзүнө кайрат берип, курчтугуна курч, күчүнө күч кошуп жаткандай, Жума алда кайда бараткандардан көзүн айырбай, жакшы тилектүү батасын дагы кайталап, ак сакалын желге ойнотуп күлүмсүрөп кубанычтуу турат. Каныбек чоң койчу менен Темирди ээрчитип кичинекей кырчага чыга калганда, алды жактагы кок тучанын күңдөй жаккы түбүндө турган чоң койчунун үйү тараптан кимдир бирөөнүн токтолоп кыйкырган үнү угулду. Токтогулачы, деп Каныбек атынын башын тартып тура калды. Ким экени белгисиз, эки атчан киши чапкылап, үйдөн аркы жыбыртчага кирип кетишти. Баягы ит берди. Байкуш Айбала менен апаңы жайлап салган болбосун деп чоң койчу айтканда, Каныбек менен Темир аттарынын оозун кое берип, кандай темингендерин байкабай да калды.
Keçeki түнү Темир атасынын оюн уккандан кийин чапкан бойдон чоң койчуга келип, атасынын оюн айтып, анын өтө сак болушун эскертип, өзү Каныбекке кеткен. Кекенген душмандан өч алып, алдыдагы бакты таалайга жетемби деп турганда, бөөдөсүнөн капканга түшкөн иттей өлбөйүн деп, чоң койчу атына минип, берди өлтүрүүгө келаткан болсо аны кагажынтыш үчүн үйүнүн айланасындагы кырдаалга бастырып, жүрүп таң атырган. Таң сүрүп жарык болгондо, үйүнө карай дөңдү жөө ашып кеткен Берди экенин чоң койчу жакшы тааныган. Бердинин мындай кылыктары бардыгын чоочуткан. Кубат Зайыбы менен 6 жашар баласын Чыныгүлдүн үйүнө көчүрүп барган. Айбаланы болсо Жапек мында көчүрүп келген. Бирок алар аялдарына жашырын болуп жаткан окуяны айтышпаган. Каныбектер чапкылап үйгө жетип барганда, жанагы чапкылаган эки киши бир кишини байлап келишип, "Ким экен бул?" деди чоң койчу тиги экөөнө. Ким болот эле, ата? Өзүңүз айткан Бердаке да, деди эки кишинин бири күйүккөндөй үнүн чыгарып. Берди үкөмсүңбү? Төзүк деп чоң койчу атынан түшүп, чылбырын Темирге карата серп салып, эки колун артына байланып турган Бердинин маңдайына барды. Биз бул кишинин келатканын алыстан көрүп, тамдын артына жашынып турганбыз. Тетигинден бери коктудагы кемердин ичи менен өңкөйүп жүрүп олтуруп, мына бул жерден чыга калды. Биз көрүнө калганда качып берди. Кууп жетип кармайлы десек, чунак киши бычак менен сайып жүрбөйбү деп, экинчи жигит сол карысынын үстүндөгү пактасы булайып турган жеңин көрсөтүп, чубалган пактаны ары кымтылады. Бердүке, түн ичинде уурдан бетер жүрүшүңө жол болсун. Берди үн чыгаруу эмес, солк этпестен жер карап турат. Эшикти шарт ачып, чапанын желбеге жамынган Сурмаш чыга келди да, ботом, сен белең абышка, буларың ким болот? Сурмаштын артынан кошо чыккан Айбала аттууларды көрө койгондо жүрөгү оозуна тыгыла түшүп, артына кетенчиктеп барып, өзүнө карай бирөө кыймылдаса эле кире качып бекинүүгө ыңтайлагандай эшиктин туткасын кармады. Булатчандар менин жигиттерим. Абыл болсо сенин кайниниң Берди, деп чоң койчу тиги эки жигитке карап, колун бошоткула. Кокуй абышка, бул эмне деген шумдуктарың? Ботом, о бала, сен минтип эмне байланып жүрөсүң деп Сурмаш үрөйлөнө баштады. Эки түндөн бери Сурмаш экөөбүздү кантип өлтүрүүнүн абалын таппай аңдып жүргөнүңдү жакшы билем. Берди. Жутаке миңбашың менен түн катар молдонун тукуругу боюнча мага жана Жапек менен Кубатка кастарыңды тигип калганыңды да билем. Сенин жаман оюңду билгендиктен, мына бул жигиттер сени сыртыңдан аңдып жүрүшкөн. Эми карачы, карыганыңда кайышчыл дөбөт капканга түшкөнсүп, балдарга байлатып турганың өлүм эмеспи? Кана айтчы Жапек Кубат үчөөбүздүн сага жамандык кылганыбыз бар беле? Эгер Жапек Кубат үчөөбүздүн бирибиз сага жамандык кылган болсок, деп чоң койчу кынынан чоң бычагын сууруп Бердиге суна. Анда ошол кегиң үчүн мына булардын көзүнчө азыр мени жарып ташта. Берди бычакты алмак түгүл, кыймылдап да койгон жок. Кокуй, темириң менен жумалыңа садага чабылайын. Бала, ошондой арам оюң бар беле? Ой айланайын, бала, кантип. Айдарбек таткадан кордук көрүп, алайдан келгенибизге мына бул жаман үйдү өзүң колектешип жасашпадың беле? Эми бегайым карындашың бизге көрсөтпөй, жасашкан үйүңүн төбөсүн түшүрүп, айланасын өрттөп жиберейин дедиң беле? Деп Сурмаш эчкире ыйлап жиберди. Теги эки жигит кармап келген киши атасы экенин билгенден бери атка кыйшайып олтуруп, ээрдин кашы бооруна батып баратканын билбей, Каныбектен уялганынан жерге кирип кете албай же жарылып өлө албай, атынын жалын тиктеген Темир Сурмаштын буркурап ыйлаганын укканда көз жашын аттын жалына карай томолонтуп, кулактары чурулдап, эчтеме укпай калды. Берди эчтеме айта албады. Айтууга дарманы да келбеди. Ал өзү көрүп жүргөн жердин үстүндө эмес, жердин астындагы бир башкача дүйнөдө, чоочун элдин арасында тургансыда. Каттуу чаап келаткан аттын дүбүртү угулганда, бардыгы жапырт ошол жакка карашты.
Ал тарапқа қарашпаған құлақтарына эчтеменин табышы угулбаган. Берди менен гана темир. Dedi чоң койчу аттуу чаап келаткан кишиге. Тегил жакта турушат. Сизге кабар берейин деп келдим. Иш жайында кармадык деп башын мойнунан бери саймалуу кара жоолук менен оруп алган жигит кубанычтуу кабар бергени менен мактангандай шаша сүйлөп, токтобой туйлаган атынын тизгинин кагып, "Так, эмне айтасың? Эмне айтасың берди? Сен басып турган жердин бетинде эмнелер болуп жатканын байкадыңбы? Чоң койчу сенин жаман бычагыңан өлбөй турган болуп калган. Чоң койчу бегайымынан алда качан ажыраган баласыз куу баш деп жүрөсүңбү? Мына булар ким? Мен киммин сага? Көзүңдү чоң ачып акылыңа кел. Экинчи рет жаман бычагыңы көтөрүп ушул жерге келе турган болсоң, кайра үйүңдү көрбөйсүң берди. Бар үйүңө. Темир азырмага жибер. Темирди азырмага жибер деп чоң койчу чоң даражалуу кишилерче күп ете сүйлөдү. Ал 2 күндөн бери жок деп берди араң гана тили күрмөөгө келди. Кайда кетиптир? Балким аны өлтүрүп же жутакеге жигит кылып бергендирсиң. Эгер ошондой болсо, өлүгүн менин алдыма көтөрүп кел, же тирүү ээрчитип кел. Бар, деп чоң койчу бакырганда берди чочуп кетти. Берди тургандарга карабастан же таанып калууга аракет кылбастан башын жерге салып турган калыбынча үйүнө карай жөнөдү. Ал аман кутулганына сүйүнгөндөй же күйүнгөндөй белги бербестен анда санда чаламастай теңселе түшүп, акырын гана үңкүйө басып баратат. Эми аттаныңыз dedi Каныбек чоң койчуга акырын гана. Садагаң, деп Сурмаш Каныбекти үнүнөн тааный коюп, умтулайын дегенде, болду. Дайыны жок жалынга сөзүңдү токтот деп чоң койчу Сурмашты кайра түртө токтотту да, унчукпа дегенсип алдыртаан укуп, тиги жигиттерге карап, аттанып бастыра тургула. Эки жигит аттарына шаша-пуша мингенде, тиги атын туйлатып турган жигит кайра тартты. Жигиттер үйдөн узай бергенде чоң койчу Сурмашка карап, басыңкы үн менен, учураша турган жердин ыгы бар. Элдин көзүнчө азизди көрсөң да көрмөксөң бол деп канча жолу айттым, деп Сурмашты саал жекиргендей сүйлөдү да, эми көрүш. Чоң койчунун жемесин угуп, Каныбек жөнүндөгү эскертүүлөрдү эсине түшүрө калган Сурмаш атынан түшө калган Каныбекке карай умтулду. Ал Каныбекти мойнунан кучактап, эки бетинен өбүп, аны аман көрүп турганына сүйүнгөнүнөн жашырынкап, баягыда тымызын жоголуп кеткениңде иштин акик чүкүсүнө түшүнбөй, апаң бир топ кайгы тартпадыбы, Садагаң? Сурмаш апаңын жүрөгү сенсиз эле азаптуу кайгыдан бырчаланып бүткөнүн эскер. Мындан кийин мени да ая деп Сурмаш Каныбектин оң колунан чоп эттирип өпкөндө, амансызбы аке деп Айбала Каныбектин кучагына карай боюн таштай ыйлап жиберди. Алда акишай, жакшылыгың али да калбаган. Мындан ары бул жакшылыгыңды ташта. Апа, тымызың качып кетишимдин себеби бар болуучу. Капа болбоңуз. Билем, атаң айтты. Калган катканын Айбала да айтты. Баса, ошол шүмшүк бүгүн да үйгө келип кетти деп Сурмаш кимдендир аябай чочулагандай үнүн акырын чыгарып, чоң койчуга карады. Атына минүү үчүн үзөңгүгө бутун салган чоң койчу сол колу менен атынын жалын, оң колу менен ээринин арткы кашын артыла кармаган калыбынча токтой калды да, кайсы шүмшүк? Эштектин жумасы, деп Айбала Сурмаштан оозунуп айта салды. Ошол шүмшүгүңдүн көз карашы жакшы эмес абышка. Кыштан бери биздин үйдү тооруду да калды. Ал келгенде үйдүн ичин ууру итче карайт. Деги ошондон алыс болгулачы, деп кандайдыр бир иштен кооп санап, ошол кырсыктын алдын ала коргогонсуп, Сурмаш Каныбектин колун дагы өптү. Ал дайыма капкайдагы басмачылар жөнүндөгү сөздөрдү айтат да, акырында сиз жөнүндө сурап башты катырат деп Айбала Сурмаштын сөзүн сүрөп койду. Эми аттанал ата, деп Каныбек айткандыктан чоң койчу эштектин жумасы жөнүндөгү айтайын дегенин айтпай атына минди. Апа, акиш, мындан ары капа болбой тургула. Ыгы келген учурда өзүм келип кетип турам деп Каныбек эки колу менен экөөнү кучактай кысып койду.
Kanыбekке ayta turgan sözün başka biröөнүн угушун каалабай сактангансып, сөзгө катышпай же кыймылдабай ат үстүндө өбөктөп турган Темирге карап Сурмаш: "Сен кайсы баласың?" "Мен элемин, апа" деп Темир акырын гана күңк этти. Темир мында турса, таап кел деп, "О балага күпүлдөгөнүң кандай" деп Сурмаш чоң койчуга карады. "Анын сага кереги жок, кемпир. Эч кимге унчукпа. Кимдин кайда жүргөнүн билбейсиң", деди чоң койчу ишенимдүү үн менен жоокерине буйрук берип жаткан командирлерче. Макул абышка, макул. Унчукпа, билбейсиң дегенден башканы айтпай баратасың. Кудай өзүңө ынсап берсин. Макул. Мен эч кимге унчукпайм, билбейм. Айбала экөөбүз ошондойбуз. Башкага сөз эмес, этибизден эт кесип алса да канчыкпайт. Апа, эми биз кетели" деп Каныбек атына карай бурулганда, Сурмаш анын колун кармай калды да: "Садагаң, садагаң-ай, бая атам келсе ичсин деп койгон уузуңду 3 чөйчөккө бөлө куюп чык." Айбала үйгө карай жүгүргөндө, Сурмаш Каныбекке карап, анын эки бетинен өөп: "Кайдадыр сапар чегип баратканыңа түшүнүп турам, балам. Аттан ошол сапарыңа өзүм аткарып батам берейин", деди да Сурмаш чапанынын эки жеңин кийип, сол колу менен кара кашканы жылоолоп, оң колу менен Каныбекти колтуктап аткарып, Айбала алып келген чөйчөктөгү ууздун бирин Каныбекке берип: "Калтырбай ичип жибергиле". "Оюң туудубу, байбиче?" деп чоң койчу Айбала сунган чөйчөктү алып, Сурмаштын жообун күтпөй бир уурттап жиберди. "Бүгүн түштө тууду. Бир чака талкандан башка эчтеме жокто, тууганы сурап табылгыс иш болду", деп Сурмаш чексиз сүйүнүчүн билдирди. Үчөө арыдан бери бошото салган чөйчөктөрдү Айбала жыйнап алганда, Сурмаш жоолугунун учтарын чечип мойнуна салып, колун жая жогору көтөрүп: "Оомин. Алыс жолуңар жакын болсун, сапарыңарда ак жолтой болгула. Качырганын куткарбаган барчындай болгула. Жерге жээңер көбөйүп кенен өрүшкө коңгула. Жалгызым Бегайымды көзүм көрсүн, силердейлердин уругу өсүп өнсүн. Башыңардан бакты таалай кетпесин, жоолашканыңар тилегине жетпесин. Аллоху акбар". Сурмаштын жакшы тилектүү батасынан кийин чоң койчу атына камчы уруп, каттуу темини таскактата жөнөгөндө, кара кашка менен жерде атта дүбүртүн каттуу чыгарды. Сурмаштын эки колу бата калган бойдон беттеши биегинде, Каныбектер менен коштошконсуп, анын ак чачтары желге сеңселет. "Чоң койчу ата, сиз дагы башыңызды чарчы менен ороп коюң. Жанагы ит эч кимибизди тааныбай калсын", деди жанагы кара жоолук менен башын таңып алган жигит, Каныбектер артынан жете барышканда. "Бир эсептен бул айтканыңда туура", деп чоң койчу куру менен башын орой баштаганда, Каныбек менен Темир да баштарын жоолуктары менен ороп алышты. Алар дагы бир аз жүргөндөн кийин Тескейченин түбүндөгү жар алдында турушкан 3 аттууга барышты. Алардын саламын алик алышып, Каныбек ат үстүнө таңылып турганга карап: "Парманбек старчысыңбы?" "Ооба, айланайын. Сен кимсиң?" деп Парманбек корккондон калтыраган үнүн муңайыштуу чыгарды. "Кандайча минтип таңылып турасыз? Түшүнбөйм, айланайын. Шашпар конокко чакырганын ал конокко чакырдыбы же күзүндө атасына аш берүү кеңешине чакырдыбы?" Шашпар атасына аш берүү жөнүндө кеңешке чакырганын, аш берүүгө макул болушуп, чоң байларга бирден бээ, ортолорго тай, эчтемеси жокторго бирден кой журтчулук чыгымын салуу жөнүндө акылдашканын Парманбек жашырып: "Конокко эле. Ошондон аттанып келатсам, береги бейтааныш мырзалар кармап алышты. Мен буларга эмнемен жазганымды билбейм, айланайын. Кебетең түзүк көрүнөт, ырайым эткиле, айланайын. Кыскасы, кылмышым жок эле деңизчи. Кудай урсун, бирөөгө жамандык кылып көргөн эмесмин. Кана, жигиттер, Парманбек старчыны кой оозунан чөп албаган момундугу үчүн тетиги аңгелге мууздап салгыла", деп Каныбек айтканда, жигиттер аттарынан ыргып түшүшүп, Парманбектин сөз айтууга буямасын келтиришпей, атынан оодара тартышып, кемерченин кырына сүйрөп барып басышты. "Катын балаңардан садага кетейиндер, жан соога", деп
Парменбек алынын барынча бакырып жиберди. Жан таттуу болот бекен. Чыгымыңы төлөбөсөң, мууздатып салам деп, чыгымын төлөй албаган шордууларга бычак сууруп, акырында кызыл ала кылып өлөрчө сабаткандарың эсиңе түштүбү? Түштү айланайын. Ал кылгандарым акмакчылык экенин мойнума алам. Экинчи ошондой кылсам, аябагыла, деп Парманбек ыйлап жиберди. Сен да ыйлаганды билет экенсиң го деп айтышып, бадыраган камчынын алдын алууну тургандардын бардыгы ичтеринде ойлошсо да, Каныбектен бийликсиз эч ким эчтеке кылбасы чоң койчу тарабынан мурун каттуу эскертилгендиктен алар эчтеме айтышпай Каныбекти карашты. Дагы эмне дейсиң? Ким экендигиңерди айткыла. Мындан ары силердин алдыңардан кыя өтсөм же айтканыңарды кылбасам, шилимен мууздагыла, айланайындар. Анда бери тургузуп, эки колун чечкиле, деди Каныбек. Парманбек каттуу байлангандан чыңалып көпкөн колун карматпай, Каныбекке жакын келди да, эрдик кылсаң сүрө кыл деген жигит, атыңа, аттын үстүнө олтурушуңа караганда азамат көрүнөсүң. Достошолу. Дос болгондугум үчүн жанымды кыйбооңду суранам. Сен каалаганыңды сура. Өдөбүсүнө чыкпасам, достуктун анты уруп, энем катыным болуп калсын, деп эки колун боорун алып, кыбылага карап чөгөлөп олтура кетти. Колун боорун алып чөгөлөмөк тургай, саламды түзүк алик албай, дайыма кылдан кыйкым, жумурткадан кыр таап, шордуулардын башына камчысын бейлеткен Парманбек старчы эми ушинтип жалынып турганда, чоң койчу чексиз кубанып, жети атасынан берки кеги колуна азыр тийгендей ичинен кыткылыктап күлө, жанында турган темирге камчы сабы менен акырын укуп койду. Анын бул кубанычына өз кубанычтарын кошкондой, тиги жигиттер да өз ара шыбыраша, кайбири бырс эткен үндөрүн чыгарышты. Экөөбүз дос болушабызбы же болушпайбызбы? Аны кийин сүйлөшөлү. Азыркы иш мындай, Парманбек старчы. Атаң түн катар менен миңбашы Жутаке экөө айыл арасынан киши өлтүрүү үчүн берди деген абышканы шыкактап кое бериптир. Аны тый. Бул бир. Силер жойлоткон Машкеңер Каныбек деген немени издеп үймө-үй шимшилеп жүрүшөт. Силер Каныбекти чоочтуп бир жакка качырып жибербегиле. Аны биз өзүбүз кармайбыз. Машкерелериңерди кынжылап алгыла. Бул эке. Биз алыска сапар кетип баратабыз. Биз силер жактагы басмачы же силер жек көргөн кызылдар большевиктер эмеспиз. Биз үйдө жок болсок, кайда кетишти деп үй бүлөбүздүн тынчын албагыла. Бул 3. Өзүңүз корбашы болуу максаты менен колуңардагы малайлардан жана бай уулдарынан 20 чакты жигит курадыңыз. Аларга берүү максаты менен Оштон бир төөгө курал жүктөтүп келдиңиз. Өлөйүн. Курал жүктөтүп келгеним жок. Сиз бул жакта мейман болуп жүргөндө, жигиттериңиз күүгүмдө жүктөп келип, энегиздин үйүнө түшүрүштү. Корбашы болбоңуз. Жигиттериңизди таратыңыз. Куралдарыңды бүгүн түнү менен мына бул жигиттерге тапшырыңыз. Бул 4. Өзүңүз старчылык кылган элден бирөөнү да басмачылар тарапка жибербеңиз. Бул 5. Мына ушул 5өөнүн бирин гана аткарбасаңыз, башыңызга каран түн түшөт. Итиңизди үрдүрбөйлө, үй бүлөңүздүн жүрөгүн түшүрбөйлө, деп жалгыз сүйлөшүп турганга, жакшы түшүнүңүз, старчы мырза. Абдан түшүндүм, бегим, деп Парманбек жакасын кармап тура калды. Эмки базарга чейин жигиттериңди куралдандырып келип, мага кошулбасаң, түндүгүңдү түшүрүп коерумду унутпа, деп Айдарбек Татканын уулу Карабек коркутуп кат жазганын эми эсине келтиргендиктен, мына бул жигиттерди Карабектин жигиттерине, Каныбекти анын бир паңсаатына шыйгара салгандыктан, Парманбек Каныбекти бегим деп жиберди. Мени алдабайсыз го? Кудай урсун, бегим. Аттаныңыз. Артыңызга карабай үйүңүзгө барыңыз. Куралдарды башкаларга билдирбей жүктөтүп, айылыңыздан берки мүрзөлөрдүн арасына түшүртүп коюп, эчтемеден камсанабай кайта кете бериңиз. Жакшы болот, бегим, деп Парманбек бүжүрөй араңдан зорго атына минди. Өмүрүңүздө атка өзүңүз мингениңиз ушул чыгар, деп
Kanыбек aytkanda, тигил турган жигиттер бырс-бырс күлүп жиберип басылышты. Sen артынан бастырып, акмалачы, dedi Kanыбек Темирге. Парманбек көк жоргосун бүлкүлдөтө бастырып баратып, артыман бирөө жете келип томолото чабабы деп коркуп бараткандыктан акырын кылчайып артына карады. Дал ошол учурда артынан дөңгө чыга келген Темирдин караанын көргөндө жүрөгү оозуна тыгыла түшүп, көк жоргону такымга сабап жөнөдү. Жигиттер арасында эч кандай чекилик болбосун. Көргөн билгендери ушул жерде калат. Эч кимге эч кандай сыр айтылбайт. Азыр Парманбектин артынан акмалап туруп, жанагы куралдарын алгыла да адам билбей тургандай кылып каткыла. Базар күнү оштон жолугабыз. Ага чейин кош болгула, деди да Каныбек жүрүп кетти. Төтө жол менен кыйгай салып, Каныбектин артынан чаап бараткан Темирдин карааны даана көрүнүп турат. Чоңкойчу аке, биздин кожоюнубуз Азиз деген киши ушубу, деди жигиттердин бири. Ооба балдар. Бирок кожоюн дебей башчы деп жүргүлө, деди чоңкойчу. Парманбек старчынын сөкпөй этпей туруп чөгөлөткөнүнө караганда абдан сүрдүү киши болсо керек. Ооба. Парманбек старчыны коркута сүйлөгөндө мен бияктан туруп чоочудум. Ак жүрүп адал иштесеңер, Азиздей алтын жигит дүйнө жүзүндө жок, деп чоңкойчу Каныбек менен ушул жигиттер алдында сыймыктангандай, өзүн ушулардын даңктуу карыясы катары эсептеп, көкүрөгүн кере көтөрүп, ааламдагы карап тургандарга мына мен дегенсип башын чүмкөй танган жоолугун чечти. Чак желекей будуң чаң. Ош шаарынын ичинде тапыраган аттын дабышы, тарсылдаган мылтык, күрсүлдөгөн замбире күндөрү угулуп, аскерлердин колдорунан сунулган найза, жаркылдаган кылыч көрүнүп, күн күркүрөгөндөй гранаттар жарылганы менен элдин учуртмалуу ушагы, уккан кабары, дейт имиш дегендери күч. Сиз укпаган экенсиз да. Кыскасы шумдуктуу бир бале. Молдолор айткан акыр заман эми келип, коңгуроолуу көк эшек эми чыгып, заман түбүнөн бери бузулган имиш. Кызылдар менен большевиктерге 4-чү деген кошулуп, Ташкентти кокону менен алып, азыр алар бери карата Ошко каптап келаткан имиш. Алардын жоругу башынан калсын. Мен мусулманмын деген адамга алардын кылганын көрсөтпөсүн. Никелеп алган катын алды элеп сүйгөн бала өзүңдүк эмес, ким кааласа ошонуку. Эрдүү катын ери менен бир төшөктө жатуу жок, ким кааласа ошону менен жатат. Бойго жеткен кызың, сулуу келиниң болсо, каалаганыңдыкы. Алар 100 кишиге бир төшөк салдырып гана жатып алышат. Эртеси кызың менен келиниң башка бирөө менен жатат. Анын эртеси дагы бирөөлөр менен, анан дагы. Сен мусулман, сен капыр деп ылгуу жок имиш. Алда эчтеме эмес. Атасы менен кызы, энеси менен уулу бир жатат имиш. Алардын бети курусун. Ташкенттеги өзбектин сулуу кыздары менен келиндерин орустар тартып алат имиш. Жок, орустар эмес, большевик дегендер алып жатыптыр. Алардын айтканына катын кыздар көнсөгөндө, көнбөсө башын чаап, же атып салып кете берет дейт. Жанагы 4-чү дегени большевиктерден өтө кеткен бузук имиш дешет. Жанагы кызылдар дегени адамгерчиликтүү имиш. Анын издегени адилеттик имиш. Жок, анык бузукусу ошол кызылдар имиш. Адилеттикти издегени жанагы большевиктер экен имиш. Аны ээрчиткен башчысы Ленин деген кембагал имиш. Ал бардык элдин ишчи, дыйкандарын ынтымакка чакырып, байларды жоготуп жаткан имиш. Жок, андай эмес экен. Биз уккан ушакка караганда баарынан кардуусу 4-чү имиш. Ал сенин капыр же мусулман экениңе карабастан, бириңин катыныңы бирине алып берип, көңүлүнө жакпай калганыңды кырып салып кете берет имиш. Жок, такыр эле андай эмес дешет. Ошол 4-чүң да, кызылдарың да, большевиктериң да үчөө тең бирдей имиш. Алардын максаты бардык ишчилер менен кедей кембагалдардын башын бириктирип, Камилжандай байларды, Мамажунустай кызылдарды жоготуп, эркиндик замана курат экен. Теги ичкери жактагы орустун байларын, төрөлөрүн жоготуп, алардын бардык байлыгын ишчилер менен кедей кембагалдарга алып бериптир. Мунун бардыгын иштеп жүргөн каарман
Lenin imiş. Tuğra, tuğra. Al Kaarman Lenin'den erçitkeni, zoot fabrikada iştegen işçiler, egin aydagan dıykanlar, erteden keçke жалданған kembagaldarmış. Жанагы самандай сапырылған кагаз пулду көп чыгарып жаткан Керенский деген киши ошол Лениндин акесимиш дешет го. Жок, Керенский залим падыша Николайдын үкөсү имиш. Ошондуктан Керенский Ленинге каршы чыгып өлүптүр. Николайды тагынан түшүргөндө ошол Ленин экен имиш. Тек ушинетип айтылган сөздөр каттуу шамалга салып сапырылган топондой тополоңдоп, ооздон оозго көчөт, үйдөн үйгө кирет. Азыр эле саман аз калды. Малга үнөмдөп салгыла. Дарбазасын бекиткиле, башка мал келбесин деп айткан сөзүңдү дагы бир аздан кийин заман бузуларына аз калды. Маалага кабар салгыла. Ана мынасына бекитсин, башкага бербесин деп өзгөлөрүнө калганын угасың. Бир чындыкка миң калп кошулуп, душмандар тарабынан большевиктерге каршы чыгарылган ушактар бороондогу чаңдай сапырылып, оштун ичин ойго келбеген чууга түшүрүп табыш чыкпаса да чуулдаткандай, түрс этпесе да дөңгөрөткөн замбиректер атылгандай болуп, оштун ичин гана эмес, аяламдын бетин силкиндирип турган сыяктандырат. Адатынча көчөдө жөнөкөй жүргөн киши жок. Эмне үчүндүр алыстан кыйкырыша тамашалашып күлгөндөрдүн үндөрү да угулбайт. Эки киши жолугуша калса, эбиреше-жебиреше түшүнүксүз бирдемелер менен жөнүндө сүйлөшкөндөрүн көбөлөшкөндөй, кулактарын делдейтип, ооздорун ача таңданышат. Элеңдешип эки жактагыларга карашат. Бир укмуштуу алааматты күтүшкөндөй, адамдар бирине бири сууз карашат. Кандайчадыр жаман кабарды биринен бири жашырып тургансыйт. Укканын канчалык жашырбай айтышса да, ай, ушул бир шумдуктун кабарын менден жашырды, бардык сырын айтпады дегенсишип, бирине бири ишенишпегендей болушат. Ар ким өзүнө кытмырсынып, биринин сырын бири чекмелейт. Ушинетип карапайым эл чындык менен калптын жигин таппай сары убайымда. Баягы урган Кудай дагы урду дегендей, өткөн кыш түшкөндөн бери басылып калган басмачылардын кабары эми кайра күчөдө. Уктуңузбу? Башыңызды кесе турган басмачылар атка минип, эл арасында алаамат түшүрө баштаптыр. Куда урду де, куда урганда да кандай. Анау күнү түндөсү басмачылар келип, Пайызхан деген жесир катындын өзүн кордоп, тиричилиги үчүн байлап олтурган эки коюн алып кетиштир. Эки кой да кеппи. Мааталим дегендин келинин алып кетиптир. Райым дегендин тоюн түшүрүп жаткан кызын алып, үйүндөгү жууркан түшөгүн артынып алып кетиптир. Катын кызды алып кеткен кеппи. Арзыбай дегендин 3 уулун корбашыга жигит болосуң деп байлап кетишиптир. Кимде ким басмачыларга кошулбаса, же аларга жардам бербесе, андайлардын түндүгүн түшүрүп, отуна жагып, кызы менен келинин олжулоп, калгандарын атын салып кете беретимиш. Туура. Басмачыларга кошулбасаң башыңа балээнин келгени. Ошондуктан Камилжан байдын укеси бир канча жигит менен Карабек корбашыга кошулуп кетиптир. Бу алай, Гүлчө, Өзгөн, Куршап тараптагы кыргыздар менен өзбектерден бирөөдө калбай басмачыларга кошулуптур. Ал Карабек корбашыга Оштогу чоң байлар менен казы, старчылардын баардыгы кошулушуптур. Карабек корбашыга кошулгула, дини мусулманды капырлардан калкалагыла деп өткөн жума намазында мечиттеги чоң дамыладан өзү айтыптыр. Туура. Анткени Карабек корбашы капырларга каршы мусулмандын байрагын көтөрүптүр. Кимде ким мусулмандын байрагын көтөрбөсө, анын дини капыр. Андайларга убал жок. Басмачылар катын кыздарын алып өзүн өлтүрүп кетип жаткандар мусулмандыктан баш тартып, ана бу жактан каптап келаткан капырларга болушкандар имиш. Туура. Ошондуктан басмачыларга кошулуп, капырларды жоготуп, катын баланы эптеп багып, Мухаммед пайгамбарымдын алдында жүзү жарык кылыш керек деп элдин бир катары басмачы тарапка кошулууну каалашат. Бирок басмачыга кошулгандан кийинки көрө турган күнү, иче турган суусу кандай болооруна эч киминин көздөрү жетпей баштары маң. Жайдын ысык күндөрүндөгү арынын уйгунун арасында тургандай, оштун ичи күү-күү, үйдөн чыгып суу алып келгиче катындар да бир топ ушактын башын чатып келет. Ошко Ташкенттен бир большевик келиптир деп
Өткөн күздө оштун ичин тополоңдоткон кабардын аягы эмне болуп кетти? Эмне болгонун ким билсин? Кыш ортосунан бери эчтеме угулбай калды. Ал большевиктин кабары угулганы ырас имиш. Өткөн күздө келип, бир катар кембагалдар менен сүйлөшүп, кеп байлашып кетишкен имиш. Кандайча деп? Оштогу кедей кембагалдардын бардыгы большевиктерге кошууга убада берген имиш. Ошол большевиктерге кошулабыз дегендердин башчысын алиги Маманазар Кәл дешкен кеп кандай имиш? Ошол чын имиш? Жок, ал кеп жалган экен. О кышта Мамажунус казы Маманазарды чакырып сураган экен. Ал кабар жалган. Мен эч кандай большевикти билбейм. Билмек тургай большевиктигиңдин ким экенине түшүнбөйм. Мен ар кимге малай болуп эптеп жан багып жүргөн бир шордуумун. Большевиктерге кошулуу үчүн алдыртан адамдарды азгырып жүрөт деген кептер мага кылган жала. Болбосо ошол ушакта айткандар далилдесин деп Маманазар айтканда эч ким далилдей албаптыр. Анын антип айтканы туура. Жашынан бери жарыбай, бир күнү курсагын тойгуза албай жүргөн Маманазар кимге башчы болот эле? Анын айтканына ким көнөт? Жаман катынын бага албай жүргөн Маманазарды большевик эмне кылат? Большевиктердин издегени дал ошол Маманазар сыяктуулар имиш. Койчу калпыңды. Маманазар сыяктууларга күнү түшкөн большевиктин колунан эмне келет я? Эчтеме келбейт. Аны Кудай өзү деле көрүп турбайбы? Колунан иш келе турган уул баланын алдында аты, үстүндө үйү, чөнтөгүндө пулу болуш керек. Бул ак сөз. Молла Жоробайдын арабакечи Маманазар Кәл башканы коюп катынын багып алсын. Ал большевик болмок тургай, Молла Жоробайдын арабакечтеринен бошоп калыптыр. Бошоптурбу? Молла Жоро акысына бир эшек берип, өткөн кыш түшкөндө кубалап жибериптир. Ана, ошентип жүргөн Маманазар Кәл большевик болгондон айланабы? Баса, Лангардагы кыргыздар арасында эмне болуп жатканын уктуңарбы? Эмне болуп жаткан имиш? Чатак, кандайча? Жапан, Кубан деген эки бир тууган чыгыптыр. Болжолума караганда ал экөө тең кыргыздардын эскидаткаларынын болуу керек. Мына ошол экөө аскер кураптыр. Алар большевикке, кызылдарга, төртүнчүлөргө жана басмачыларга каршы аттанып, кыргызбайлар деген өкмөт куруп жаткан имиш. Кудайы тобо, аны кимден уктуң? Ошол Лангарлык Түн Катар молдо дегендин бир малайы айтты. Түн Катар молдо Жутакемиң башчынын ээрчтеп Ошко качып келиптир. Ал молдонун Фармани ибни аттуу уулу Жапаң менен кубаңдаткалар дарга астырыптыр. Я Кудая, ошондойдон сакта. Кимде ким башкага же басмачыга болушса, анын бардыгын сурак кылбастан гана дарга астыра берет имиш. Обо, кызы талагай, большевик менен басмачылардын эбин таппай олтурганда, кыргызбайлар өкмөтүн курабыз деп жапаңдатка менен кубаңдаткалар чыккан экен да. Угушума караганда, алардын аскерлери бале имиш. Кандайча? Көзгө көрүнбөй, ким экенин билиндирбей жүрүт имиш. Анда Куда урду дей бер. Катындардын төшөгүнөн анын жигитин дайыма табасың. Адал тамак жебейсиң. Ушинетип айтылган сөздөр болгон чындыгынан ажырап, божомолго, төкшүмөлгө, дуудамалга өтүп, киргин суунун ийирминдеги көбүктөрдөй куюлгуп, Ош шаарынын ичин дүңгүрөктөтүп жатты. Сырттан келген кыргыздарга шаардагы өзбектер кулак тосот. Шаардагы өзбектерге сырттан келген кыргыздар кулак тосот. Бири-бирине айткандарын экинчи бирөөлөргө айтып түгөтө албай акакташат. Учур ушинетип алда тополоң болгондуктан ар ким кулагын түрөт. Кимдики чын, кимдики ушак экенин карапайым эл ажырата албайт. Аттын такасын ташка тарс этсе, замбирек атылды, болуп кете берет. Оштун ичинде дарак анчалык көп эмес. Кай бир кородон анча-мынча өрүк, алма, алча байлаган жүзүмдүн баштары көрүнөт. Кай бир кородо эч кандай дарак жок, котур болгон төөс малдуу көрүнүштө. Чиркөөнүн түндүк жанындагы кашат алдында, аркы өйүздөгү дыйкан кыштагына карата кеткен жөлөңкөдө акимдин багы турат. Улуу сарыкты ээрчтип, Ажимат багбан акимдин багын катырды деп, оштуктар даңаза кылышчу акимдин багы да чамалуу.
Terектeri kagылес kişinin belinde juundukta bolgonu menen jemiş baktары ali jaş. Köp jeri kаңгырап boş. Birok boljyly kadırlap eçkin bakpagan. Aligeçe arıktары tazılanbagan. Örük menen almanın keregi jok. Butaktары butalbagan. Ушул дыйкан кыштактагы тарапка гана бакшак көбүрөөк көрүнбөсө, ош шаарынын башка тарабында анчалык бак жок. Андан көрө Кашкар кыштак тараптагы талаада, теги чиркөөдөн ары Төлөйкөн тараптагы талаада түркүм өрүк түрдүү түт жыгачтары жайнап турган сейт. Бүгүн эртең менен күн жаап басылгандыктан Оштун көчөлөрүндө буркурап көтөрүлгөн чаң жок. Бирок шаар ичиндеги адамдардын көрүнүшү сус. Kuday buyursa emki güzde üzürün göröbüz da, deşip, emgek kılıp жүргөн kişiler seyrek. Al emes talada egin aydap emgek kılıp жүргөн dıykandarda çamalı. Jaz jarış, küz küreştep, boğursunun kara jerge bukturgan, ketmenin oңгусунан beri sukturgan dıyкандар анда sanda. Egindi себүү жаңы baştalgany menen talaalarda jabalaktap жайнап жүргөн dıyкандар жок. Алар көп болсо да жер айдоого унаасы, себүүгө тукуму жок. Бардыгы дээрлик каалаган эгиндерин себе албай карап олтурушат. Тетиги жүргөн дыйкандар болсо байларга, сүткорлорго чааракер. Алда кандай күн болот? Заман олку солку болуп турат деп, эгини бар байлар эгинин каты олтурса, эгиндин баасынан дагы көтөрүлүшүн тилеп, сүткор соодагерлер кымбатчылыкты күтүп олтурушат. Tukumduk egin табылган жерден каалаганын берип сатып алууга дыйкандардын көпчүлүгү дармансыз. Эски жылдан бери, 2 жылдан бери эгиндин болбой калышы элдин шайын кетирип салган сыяктуу. Бирок ошого карабастан элдин бардыгы базарга карай чубап, чар тараптан келатышат. Кайбири акыркы малын сатып тукумун жана утурумдук эгин алууга баратышса, кайбири аялуу буюмдарын сатууга алып баратышат. Эки тоголок буğday же жүгөрү тапса, бирин жеп, бирин жерге себүүнү ойлошот. Жайлоого көчүүгө эртелеп камылга көргөн байлар сатуу үчүн мал айдап баратышса, анча-мынча эгини бар дыйкандар чейректеп эмес, чекселеп гана эгин алып баратат. Элдин мүнөзү сус, көрүнүшү сүр, шайырланып жүргөнүн шакалактап күлгөндөрү учуратуу кыйын. Базарга келе жаткан байлар аттуу дыйкандардын кайбири эшекчен, көпчүлүгү жөө. Оштун эски шаары менен жаңы шаарынын түндүк чыгыш алдындагы Ак Буура суусунун батыш түштүк өйүзүндөгү какыраган сайда жума сайын базар. Жаз келип, күн жылуу болгондуктанбы, бүгүнкү базарда жүргөндөрдүн көрүнүшү жакшы сыяктуу. Айрыкча аялдар колунда бар жылтыраган кийимдерин бүгүн аябай кийип чыккансыйт. Өзбек аялдарынын баардыгы паранжычан, бири саймаланган жоолук, топу, соккон бөзүн, алжыраак шайысын, боёгун түркүн жиптерин, дагы башка буюмдарын көтөрүп, айланасынан алуучуларды карагандай жан-жактарын кайта карашат. Кайбир аялдар алуучуларды алыстан чакыргансып, колундагы сатып алууга алып келген билериктерин шыңгыратат. Теги жакта далыларын күн тарапка келтирип, алдыларына капкайдагы эскилерин жайып, бакалчылар олтурса, алардын мындай жыгачтын иштелген буюмдарын жайып дагы далай олтурат. Ошолордун төмөнкү четинде Мукараманын атасы Исламжан аке татынакай жасалган кашыктардын алдына жайган. Бирок анын кабагы салыңкы, адатынча ары бери өткөндөрдү кашык алың деп чакырбайт. Эмне үчүндүр паранжысын артына таштай ыйлап Мукарама жанында олтурат. Исламжан айланасын акырын эмере карап, анан Мукарамага карабай олтуруп, "Акмаксың кызым, акмаксың. Акмактыгыңдан ушул ишти иштеп жүрөсүң. Базардан көрдүм, тааныштым. Жакшы жигит экен. Мени ушуга атам берсин деп, энеңен айттырып, жанымды койбодуң. Атам тааныбаган бирөөнү жуучулукка салдыңар. Ал жуучуга келген кишинин жана сенин эриңди көргөндө көңүлдөрүнө кири бардыгын сезгенмин. Бирок кандай кири бардыгын билбегендиктен сени берүүгө макул болбодум. Эниң экөөң бир жактан кыссаңар, жокчулук экинчи жактан кысты. Кечириңиз ата, алардын андай жүзү кара экенин мен жаңы гана билдим. Сени бирөтөлө кет дедиби? Ооба, эми алар кайда кетти?
kayda ketkenin bilgenim jok. Alardın kayda jürgönün, emne kılganın biliş kıyın. Maga tüşnüksüz bir şumduktardı iştep jürüşet. Alardın başçısı tetigi kalender imiş. Jalganınca çının bilbeyim, dep mukarama tegi tarapta jürgön Kamalbekti atasına akırın görsetdi da parancısın jaba salıp, balkim al meni karap jürgön çıgar, dep arajakta jürgön katındardın arasına kirip ketdi. Sılamcan kızının kayda ketkenin bayqabastan, eki gözün kalenderden albay aldırtan qarayt. Kalender жыландын başı сымал asıngan idişke salgan arça menen adırашmanın tüt ötüp, bayqabay uğu korgoşun çaynap algan kara teke erinderin kıvıratıp, korgoşun çayın tütömösün ar kimdin başынан aylandırıp, dem salıp, kaybiröylördün kolu başın uşalay silkip, bir nerse ümit kılganday kübüröp közün süzöt. Biri birdeme berdese, berbese da, dağı başka biröylördü ısırıktap, ar jünöt. Biri izdep, birok anın tımızın aldırtan qaragan közü kimdir biröөнü izdep jürgön siyaktı. Albazardağı eldi aralay basıp olturup, çet jakta kayır surap tölgösün jayıp olturgan kara sakalçan çoloktun janına barıp, 5 tıyındı kızıl jezdi çoloktun aldına jaygan jaman joğuluğunun betine taştap, özü kalender bola turup, oşol kayırçı çolokton bataalууга bardığın taasın koygondoy çök tüşe kalıp, tayağın iğinne jölöy koldorun jayıp, ya kudaya musapır garıp, miskin bola turup, musapır garıp miskinge kılgan jakşılığımdın soğubun o dünyöde jetkirgeysiň dep özü bata kıldı. O, jaratkan kuday, uşul kalenderdi maga bergen kayır nazaribinin soğubun o dünyöde jetkir. Bul dünyöde baktı talaydan kemitpe. Eger meni pendem dep jaratsaň, uşul beçara emne tilese oşonu bergeysiň dep bata kılıp, sakalın sıladı da kara sakalçan çolok. Çoloktun şıbırgaktatıp Taşkenttik özbekçe süýleşü hiç nerseden kamarabay, olturuşu Kamalbekti ayabay taň kaldırdı. Al çoloktu birazga garap olturdu da, aytıňyzçy musapyrym, bul jerde jaşoo kanday görünöt? Bol jerdin sıryn bilbeýim. Mында gelgenime 2 gün boldu. Epdep jan baguu parz emespi? Dep Kamalbek sözünün akırın jaşınqıray çıgardı. Çolok daroo жооп kayırbay, bir topko Kamalbekti tiktep olturup, albette jan baguu farz. Öz janın özü kıyıu günö emespi? Anjiyandan arky Asake degen jerde jaşagan elem. Mından 4 ýyly ilgeri Mandikerge ketip, mından 3 ay ilgeri üýüme gelsem zaýybym menen balam ölüp kalpdyr. Korogo jaýdyn topragyndan başga estemesi kalbapdyr. Maga garalaşar agaýyn tuğanym jana baýlygym bolbogondukdan uşun etip jandy baguga toora geldi, dep kara sakalçan çolok ötö jaloorup Kamalbekке garap turdu da, özüm Taşkentde gelem. Oş kayırçylarga jakşı dep ogup bugün erteň menen mында geldim. Eger Hudaýym oşlukdardyn peýlin keňeltse, epdep bir karajat çyýnap Taşkentke gitmekçimin. Taşkentde atam menen atalaş agaýyndarym bar ele. Birogalardyn kimisi bar, kimisi jok ekenini da jakşı bilbem. Kamalbek çoloktun aldyna tyýyn taşdaganda, anın sol jagyna bir kişi gelip tura kalgan. Anın başında kalpak, sırtынан giygeni töö çepken, botunda kölöş, masy, sakaly menen murutu jokko ese. Katynky sary kişi. Al 2 kolun artına alıp, eliktin şıyragın menen saptalgan kamçysyn garmap, tigi çoloktun aytkandaryn tыңşap turgandan keyin Kamalbekке garap, başyn biliner bilinbes kılıp çaýkap koydu da ar basyp ketdi. Kamalbek ordundan turup, aýlanasyndagy kişilerdi tütötmösü menen ısırıktay, tigi kişinin artından bastı. Al kişi jönököy jürgen kişilerden bir emes. Kamalbektin tapşyrygy boýunça ötken güzden beri Akmattın sarı izine çöp salıp izdep jürgen Adigine starçele. Adigine starçyny artынан basıp bargan kalenderge kanday sala janday. Bazarda jürgen köptün biri sımaldanyp kalenderge tike garabay gana, al çolok Akmat emes. Körbegeniňe köp ýyl bolsa, jaňylyşyp tanybay galba dep Kamalbek akyryn aýtdy da sol tarabынан 2 tyýyn sungan çalga dem salıp, tütömösün alıp başынан ar beri tegeretip, tyýynyn alıp, arı jönögönde,
Ал емес, Акматтын өз емес. Bir çıpalағы жерде жатса да, жазем дебей таныйм афандем. Ал жағынан күнім санабаңыз деп, адегене сөзün кесе сөйледі. Чындығында тіге отырған қара сақалчан чолок Акмат эле. Анын күнү өтпөй, эчтеме кылуу колунан келбей калгандыктан кайыр сурап олтурган жок. Анын алдыртан байланышкан адамдарынын бардыгы бүгүн ушул базарга келет. Алар менен чогулуп сүйлөшүүгө же кыдырып барып жолугууга түрдүү шарттар мүмкүндүк бербегендиктен бүгүнкү кылып олтурган амалы ушул. Бирок анын бул амалы адегенени көрө койгондо аябагандай чоң коркунучка салды. Өтө жүдөө кийиниши, аябай өстүргөн сакалын өмүрүндө бакпагандай уйпалантып алышы, кайыр сурап телмирип олтурушу, Ташкенттик өзбектерче таза сүйлөшү, арбап алдына келген аждаарга сестенип, сыр алдырбаганы адегененин көзүнө ыл каптап, көкүрөгүндөгү арам оюн асманга учурду. Ошондуктан адегене менен Камалбек койгоолошуп, базарга келген бир бутсуз чолокторду гана эмес, сылтып баскан кишилерди да аңдып жүрүштү. Кудайга шүгүр. Бир жакшылык болот бейм. Кантет. 2 жылдан бери мындай базарды көргөн эмесмин. Карачы, адамдын көптүгүн. Өңгөчө жакшы ат минген кыргыздар, өзбектер бүгүн жайнап кеткен сыяктуу. Бул жаман жөрөлгө эмес. Менин көзүмө ошол атчандардын бардыгы басмачынын жигиттери сыяктанып көрүнөт. Жок, дурустап карачы. Көз карашы менен өңдөрүнөн андай жаман адамдардын белгиси байкалбайт дешип, жапектердин алды жагында эки карая акырын сүйлөшүп, ар тараптагы аттууларга айлана карашат. Жапектин оң жагына Каныбек турат. Бирок ал сары жүнү али түлөп түшпөгөн жерде байтал минип, өтө эле жупуну кийинип, эрине кыйшая өбөктөй олтуруп, базар арасынан кимдир бирөөнү издегенсип. Алардан обочо жерде биринде бесен кебектер бир топ кишилер менен турат. Жөн эле тура берүүдөн жадаган чоңкойчу кубатты ээрчитип, эчтеме албаса да ар кимдин колундагы буюмдарына соодалашкансып жүрөт. Каныбек күтүп тура берип ичи бышты. Болжолдошкон адамы жок, күтө берип зээригип, жерде байтал менен калыңдата бастырып, алыстан Акмалап Маманазарды 2 рет карап таппай келди. Акмат адеп ушул жерге келип олтуруп, кайырчы экенин билдиргендей жаман жоолугун жайганда, кадимки кайырчылардай жобурап, ары бери өткөндөрдөн безеленип эчтеме сураган эмес, жай гана олтурат. Андай олтуруш тымызын байкагычтарга шек туугузары эсине түшкөндүктөн жанынан өткөндөргө жабышып, жети кара ала буурчактан жасаган төлгөсүн оң колу менен кармалап, сол колун сунуп, чоң мечиттин имамы менен сопусу жанынан өтүп баратканын тааный коюп, алар илгери капыр буреберден ажырап, адегене старчыга бала бол, мусулманчылыктан кайтпа деп шарият айтып тургандарын эсине кылт эткизе. Имам акемин зоболосун Кудайым дагы көтөрүп, колунан Куранын көкүрөгүнөн ыйманын кетирбей, ар тилегенин азыр кылгансың Куда. Имам Газам жолуна кыйрып, сахабатыңызды кыйгайсыз деп, Ташкенттикче дагы безилденте жоорап, Акмат бата кылып жибергенде, Акматтан эмес эки жактагы элден уялган имам менен сопу ооздорун күбүрөтүп бата кылыша. Эл көзүнчө кайырчыларга уят болбос үчүн атайын ушундай кайырчыларга камдап чыгышкан 1 тыйындыктан 7 тыйын, акчаларынын 1 тыйынынан жоолук бетине ыргытып өтө беришкенде, баятан бери ушул жерде эки жакты карап турган, жупуну кийинген, орто жаштагы орус аял жайбаракат эңкейип, колундагы 10 тыйынды жоолук бетине коюп жатып, мен карап турам. Ал азыр келет, бардыгын айтып берет, деди да ары басып кетти. Аңгыча паранжа жамынган бир аял келди да, Акматтын маңдайына олтуруп, чолпон, мени сизге Анна жиберди, дегенде, тегидейде карап турган жанагы орус аялдын башы ийкегенин көрүп, Акмат төлгөсүн кармай жобурап, акырын айта бериң. Паранжа ичинен сизди тааныбай калыптырмын. Түндө түн катар молдонун үйүндө бардыгы болушту. Анын үйүндөгү курал жарактарды эртеңки күнү Карабек Корбашынын адамдары келип алып кетет, дегенде анын оң жагынан бир нан сунган колду көрө койду да, бир бечара элем, төлгө тарткан акыңызга деп, жарты нанды жоолук бетине коя салды. Акмат тиги бейтааныш аялдын колундагы бир нанды ала коюп,
Құдай ар балиеден алыс қылып, тілеген тілегіңізді азыр қылғай, Аллаху акбар деп, аялды жөнөтүп жіберіп, маңдайында отырған аялға қарап, сіз тетік ешік сатқан жерге барып, Мамыназарды маға жіберіңіз, деді да, алақанын кенен жайып, аял тұрып кетсе да, артынан ерчей қарап жобырай бата жасады. Бұл аял Камилжан менен Саламат хандын илгерки малайы, Анар хандын өмірін сақтап қалған мейірімді өлмес хан эле. Ал Саламат хандын қолынан бошоп, 1,5 жылдан бері түн қатар молдонун еркесі Ақбілекайымдың қол алдындағы күн тынымын, түн ұйқысын қойып іштеп жүргөнүнө қарабай, жақында қарысаң қолыңан ештеме келбейді. Ары бері жүрүшүң, олтырып тұрышың қопол деп, Ақбілекайым өлмес ханды бошотуп жіберген. Sen meni getirip жібердің деп Ақбілекайымға қапа болбостон, кайра Ақбілекайымға жабышып, жақын. Анткени анын жүрөгүндө жагар жакшы сөздөрү кыштан бери Мамыназардан, кийинки күндөн бери Акматтан далай уккан. Ошондуктан өзүнө далай кордукту көрсөткөн Саламат хан менен Ақбілекайымдан өч алгысы келет. Ал кекенгендигинен, кол менен уруп, бут менен тээп, сойыл менен чаап же мылтык менен атып өч алгысы келбейт. Ушун этип кеңеш өкмөтүн жактагандарга жардам берсе, кеңеш өкмөтү жеңсе, Камилжан менен түн катар молдонун башына караан күн түшсө, анан ошондо Саламат хан менен Ақбілекайым буркурайып ыйлап олтурганын бир көрсө, өлмөс хандын кегинин бүткөнү. Башка эчтеменин кереги жок. Саламат хан менен гана Ақбілекайымдын көздөрүнөн куюлуп турган жаштар керек. Башканы түк ойлобойт. Өлмөс хан үчүн кеңеш өкмөтү экөөнүн гана өч алып берсе болгону. А башка байлар бала чакасы менен гана эмес, басмачыларда бала чакасы менен жашай берсе, өлмөс хан үчүн мейли. Мына ушул тилек менен өлмөс хан колунан келгенин кылып жүрөт. Түн катар молдонун кайсы бөлмөсүндө эмнелер турганын ал жакшы билет. Мамыназар келип Акматка катарлаш отуруп, белиндеги жоолугун жайып, үстүнө бир нанды туурап коюп, эч кимди таанып билбеген киши болуп, нанынан майпаңдап жей баштады. Акмат айланасын алдыртан карап, алдындагы кайырга берилген нандарын баштыгына салып, тыйын тыпырларын эсептемиш болуп жатып, келишкен чыгар. Мамыназар башын бир ийкегенсип койду да, ары жагын карап калды. Алар жапалак тараптагы кашаттын ары жагына караңгы түшкөндө чогулушсун. Бирок алар топурашып бирөөлөрдүн көзүнө чалынышпасын. Аны мен өзүм эскерткенмин дегенсип, Мамыназар тамагын кыра жөтөлүп койду. Өзүңүздүн адамдар ар түрдүү себептер менен айтылган үйдүн айланасында болушсун. Макул дегенсип, Мамыназар башын бирикей нанынан алып оозуна салды. Көөгүм кирген убакта араба кошуп мага келиңиз. Башка сөз жок. Мааткасым токто деп, жоолугун наны менен ала жөнөгөн Мамыназардын артынан карап олтурду да, Акмат ордунан турду. Жанагы орус аялдын жаңдоо боюнча теге жакта аттууларга карап кубанып да койду. Күн ысып, базар кызыгын сайын түркүм адамдар көбөйдү. Камалбек менен Адыгене кайгуулдошуп жүрүп, базардан далай чолокторду карап көрүштү, бирок издеген Акматты таба алышпады. Жанагы кара сакалчан чолокту Акмат эмес дедиңби? Менин оюмча, кайбир уккандарыма караганда, Акмат чолок ошол гана болууга тийиш, деди Камалбек. Адыгене старшынын колдорун ушалап, башынан түт өтмөсүн тегеретип, оозун көбүрөтүп дем салмыш болуп. Кудай урсун, ал чолок Акмат эмес деп, Адыгене старшы жакындап келаткан паранжачан аялды көрүп, жанынан шашыла тыйын алып, Камалбекке сунду да кайдыгер адамча мындай басып кетти. Аял паранжадан сол колунун башын гана чыгарып, Камалбекке 10 тыйын сунду да, алдыртан эки жакты карады. Мен сизден айткан аялга бардым. Ал Акмат чолокту өткөн күздө таамай көргөн, жакшы тааныйт. Мындан 3 күн илгери эле Кокустан Акматты ушул шаардан дагы көргөн. Төмөнкү көпүрөнүн үстүнөн өтүп баратканда, бирок колундагы баласы бирөөгө бере койгуча адашып таппай калган. Ал өзү эмне үчүн келген жок. Эмчектеги баласы өлүм алдында жатат. Кош, анан? Анын айтууна караганда, Акмат тетиги жерде олтурган кара сакалчан чолок экен. Кайсы жерде олтурган? Деп көктөн тилегени алдындагы жерден табыла калгандай,
Камалбек кубануу менен бирге жан-жагына карап, алагете түшүп токтоду. Менин артыман жүрө бериңиз деди да, аял шарт бурулуп жөнөдү. Камалбектин жандоо боюнча тиги жакта турган адигине старчы да жөнөп калды. Жанагы паранжачан аял Акмат олтурган жерге барганда жинди болгон эмеден бетер алактап, адат боюнча паранжасын ачуу уят экенин да унутуп, чачыбанын ача коюп, эки жакты карады. Өлгүр, жап бетиңди деп жанынан өтүп бараткан абышка айтканда гана ал аял бетин жаба салды. Бул аял Камилжандын зайыбы Саламаткан эле. Ал канчалык алактап караса да, Акматтын өз эмес караны да көзүнө илинбеди. Мындан бир аз гана мурда кайыр сурап, ушул жерде олтурган кара сакалчан чолок терең сууга ыргытылган таштай жок болду да калды. Саламаткан кайсы чолокту көрсөтүүгө келип таппай калганын Камалбек жакшы түшүндү да, ары жакта таңдана карап турган адигиненин жанынан өтө берип, салмагыңыз ат көтөргүс болгону менен эсиңиз эшектикинен төмөн экен. Жанагы чолокту табыңыз. Жигиттериңизди туш-тушка чаптырыңыз. Аны таппасаң, ишин карам болот деп, адигинени жекире өтүп кетти. Кожоюн корсетет, малайдын жүрөгү болк этет. Камалбектин айтканын кылбаска адигиненин чарасы канча. Базарга келгенден бери адигиненин атын кармап, четте турган 4 адам базардагы эрдин 4 тарабына карай чабышты. Адигине өзү болсо аты менен калың элди аралап кирди. Кара сакалчан биз издеп жүргөн большевик Акмат экен деп Камалбек айтканда, чет жакта турган түн катар молдо Жутакемиң башы Камилжандардын буту-бутуна, аты атка тийбей калды. Кылычын шарактатып Абдымомун жасоо да жөнөдү. Бардыгынын алакташып караганы кара сакалчан чолок. Тек чакчылекей будуңчаң, чапкылагандарды көрүшүп, базардагы эл да таң. Ким кимди сокту? Кийинки бөлүмдөрдө.